Достор, бүгүн апта күнүнө ишемби, 24-декабрь 2022-жыл. Мына бүгүнкү күн. Достор, ассалому алейкум, Базар ааламы каналынын катталуучулары! Караңыздар, могул жерде тизилген кунажындар сатылат. Мына 42 баш, баары бооз, достор, бирден тууган, экинчисиге бооз. Азыр биз бир четтен тартып көргөзөбүз четтен. Сиздер видеону алса, видео жакса, лайк басып, суроолорду комментарийде калтырасыздар, каналга катталганды унутпаңыздар. Биз мондай кылып баштадык. Байке, ассалому алейкум, кандайсыз, жакшысызбы? Ассалам, жакшы. Так, бул жерде баары симментал порода, мясо молочный булар, порода, направление мясо молочный. Булардын жаштары кандай, канча айлык бооз? Булар 7 айлык бооз. 7 айлык бооз? Айлык бооз. Баары бирдей? Баары бир. Мынакей, желин чоюп калыптыр уже, мына караңыздар. Бунун букасынан бери бар. Мына букасынан бери бар дейт. Охо, колго сразу урулат го булар. Мына караңыздар, четтен тартып көргөзөйүн. Так, булар приездыйбы же местныйбы ошондо? Булар торпогуна кирген, бул жактан букадан чыгарып, биринчи туутта ушул жерде өзүбүз саадык, дойкада. Дойкада өзү саадыңыздар. Бул колдо эмес, дойкада саалап ошондо? Дойкада саадык. Баардыгы бирдей порода, симментал. Так, канча сүт берип атты ошондо биринчи туутта? Биринчисинде 18ге чейин берди. 18ге чейин? 15 арасында. 15тери дагы бар. Сүттөн жогору берди да. Эми булар уйлардын баасы тилинде да, бул жегениге жараша. Уже жакындап калыптыр уже, мына желин чоюп уже. Мынакей, чоң чоң кунажындар экен мондай болгон. Эми баасына келсек, канча деп, канча сурап атасыздар? Баалар эми келишим баада да. Келишим түрдө? Кимге керек болсо, өздөрү чалат, мен телефон номурун таштап коем. Чалып, полный эмелерди айтып турам, кандай эмне болгондорун баарын. Полный телефон номерди экранга калтырып кетем, достор. Информацияны өзүм полный айтып турам дейт. Караңыздар, баары бирдей симментал порода. Эми булар бооз болсо, качкан болсо, полный бул кандай букадан качты булар? Бука, азыр көрсөтөм букасын. Бука жакшы бука. Бука өзү секирген эле. Бул бука көргөзөм дейт, значит, жөн букадан качыптыр. Ошол буканы көргөзөйүк. Каягында бука? Мына бияк деген. Биякта букалар. Так, мына могул токол букадан качыптыр. 3 жаш. Бунун жашы 3 жаш, ондой болгон токол бука экен, достор. Ошонун баары ушудан качкан? Баары ушудан качкан, 3 жаш. 3 жаш. Мына чоң бука экен, караңыздар, могу моюнду караңыздар. Бул 1 тоннанын тегереги го дейм, а? Чыгат, 1 тонна смело чыгат. А бул букалар сатылбайт же сатылабы? Булар азыр кормунда. Кормда. Бул жактагы кунажындар экен, а? Кормундагылар. Кормдагылар экен, булар сатылбайт пока. А бул Сатылат. Так, могу уй швиц. Буну деле кошуп сатам. Бул да сатылат, а? Общий 42 баш да. Общий 42 баш экен. Бул уй боозбу, кандай бул? Бооз бул деле. Бул дагы боз. Бул канчаны тууду бул? Бул бир тууган, бул деле. Бул дагы бирди тууптур, мына. Бул жерде уйлардын баары. А могу таргылуйчу? Бул деле экинчи туут. Экинчи туут дейт бул дагы, мына. Бул дагы бооз, а? Могу жактан көргөзөйүк да. Уйларды моундай мурду тердеп турса, кышында да ден соолугу чың болот. Мына мен бир ветеринардан уккам. Баары мурду тердеп турат моундай. Караңыздар, суукта да тердейт булар мурду. Мынакей. Так, могу астыдан көргөзөйүн, моундай болгон. Караңыздар. Мына мурду тердеп турат. Мурду тердеген уйлардын ден соолугу чын. Четтен көргөзөйүн. Баары бирдей симментал. Сары ала уйлар. Жвачка чайнап турат. Баары бооз. Булар жаш уйлар, жаш. Экинчи туут. Экранга ээсинин номерин калтырам, чалып сурасаңыздар болот полный данный ларын. Мындай болгон бооз уйлар. Порода симменталь. Арасында могу экөө өзүнүн жайдары уйлар. Достор, видеону аяктайбыз. Видео жакса, лайкты басыңыздар. Суроолорду комментарийде калтырып, жакындар менен бөлүшүп кетиңиздер.